Эми оозу менен бир нерсенин даамын көрсө же бир нерсени чайнаса, ошону кайра сыртка түкүрүү шарты менен уруксат берилет. Орозо бузулбайт. Бирок макру танзихи, үзүр болбосо. Үзүр кандай? Аял кишинин күйөөсүнүн характери жаман. Кээ бир эркектер намаз окуп, башка кылат, бирок катынды кууруп жейин деп калат. Тузду ачуу болсо, идишти көңтөрө берет, дасторконду бир тебет. Өзү намаз окуйт, сакалы бар, башкасы бар, бирок ушундай. Ошондой жаман акмак эр болсо, анда бул аял тамактын даамын татып көргөнгө мажбур болот. Буга макру эмес. Аны эркек Кудай берген момун болсо, анда болжолдоп сала берет, даамын татып көрбөйт. Же ашпозчу болсо, даамын татып көрүш керек. Анткени башкалардын укугуна кирип кетпеш керек. Бирок даамын татып көрүп туруп, аны кайра эмне кылыш керек? Сыртка түкүрүш керек. Балам жаш, тамак чайнап берсем болобу, Алла сизге ыраазы болсун дейт. Эгерде балаңызга тамак чайнап бере турган башка адам жок болсо, орозо эмес адам, мисалы үчүн боюнда бар же башка бир нерсе, анда чайнап берсеңиз болот, бирок оозуңузду чайкап, чайкап төгүп салууңуз керек. Чайнап атып тамагыңыздан кирип кеткен болсо тамак, анда сиздин орозоңуз бузулуп калып, кийин бир күн казасын кармап бергенге туура келет. Ал эми башка бир чайнап бере турган же бир каша даяр боло турган болсо, анда ошентип бергенге туура келет. Бул ошол чайнап бергениңиз качан сизден башка бирөө тамак чайнап бере турган жок болсо, ошондой эле чайналбаган тамактан башка тамак жегенге жарабай турган учурда гана уруксат берилет. Ажеке, орозо кармап протез тишти алып кайра салса болобу дейт. Ооба, ал протез тишти эч кандай нерсеси жок, алып жууп кайра сала бересиз, кайра эме кыла бересиз, эч кандай андан орозо бузулбайт. Анткени ооздун ичи бул дененин сырты эсептелет, түшүнүктүүбү, тууганым? Демек, адам оозуна суу алып чайкагандан орозо бузулбагандай эле, эми протезтин арака жутуп жеп алсаңыз, орозоңуз бузулуп калышы мүмкүн. Бирок ошону жебей турган болсоңуз, оозуңузда эле тура берсе, анда орозоңуз иншалла бузулбайт. Болгону ошол протез жууганда ичинде суулар калып кетип, анан тамактан арака кирип кете турган болсо, анда бузулуп калуу коркунучу бар.